Ушундай суук мезгилдеринде үйдө жарыктык жок жана ошондой эле отоплениясы жок. Я стараюсь не плакать. Азыр эми свет жок экен, кандай жашап атат? Азык түлүк продуктаңызды көрсөтүңчү. Продукталар барбы? Полностью келген. Как не видно, разве, если вот так вот сейчас пенсии нету, Документы. Зрения тоже нету. Чтобы операцию сделать маме. На операцию денег нету. Возможности никакой нету. Жардам берет деп сени ошон үчүн чакырып атабыз. Эгер ушуну ишке ашырсаң, уулум, сага Кудайым аябай бакыт берсин, байлык берсин, ден соолук берсин, а. Саламатсызбы, саламатсызбы, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Мына бүгүн кубанычтуу күндө турабыз. Кошунабыздын көзү көрүп, жакшынакай болуп келди. Көрө албагандар, бул аялдар аферисттер, буларга акча салбагыла деп биздин жолубузду тосуп, кутубузду тосуп, эй, мен айтып коеюн, адамдар, билип, билбей бирөөнү жамандабагыла. Азыр дагы жөн келбей, мындай машина менен кой коюп келбей, такси менен келдим. Ушунуңдан жазбай жүр. Саламатсыздар, урматтуу Адыл Ак жолу YouTube каналынын көрүүчүлөрү, мен сиздер менен кайрадан эле Адыл Ак жолумун. Эсиңиздерге сала кетейин, 20 күн мурун мен Ош шаарында жашап жаткан ХБКда ушул орус кемпирдин жашоо тиричилиги социалдык жактан аз камсыз болгон, үйүндө свет, отоплениясы, эч нерсеси жок, эки көзү көрбөй калгандыгын бул жакта коңшулар атайын бизге чакырып айтып, коңшусуна жардамга муктаж экендигин айтышкан болчу. Мына бүгүн биз программаны тартып, 20 күн мурун эл журттан жардам болуп, бүгүн ушул Гала эненин эки көзүнө операция, ийгиликтүү операция жасалып, коңшулары мени чакырып отурат. Анан эмесе кеп кезегин коңшуларына узаталы. Гала эненин абалы кандай? Бүгүн дагы мени чакырдыңыздар. Ооба, сени мындан 25-январда чакырдык эле, уулум. Биздин немебизди какпай келдиң эле. Ушул биз канча жылдан бери, 40 жылдан бери кошунабыз, эки көзү көрбөй, такыр эле эшикке чыга албай калды эле, шарттары жок. Анан кийин мына домкомдорубуз Асылкан менен Дарыя барып, ошол сага кайрылдык ар кайсысы. Биз өзүбүз деле жардам берип, анча мынча жардам берип жеткидей эмес. Анан эл бар экен, журт бар экен, элдер кичинеден акча салышып, ошол салгандарга чоң рахмат. Мына бүгүн кубанычтуу күндө турабыз. Кошунабыздын көзү көрүп, жакшынакай болуп келди. Адыл Ак жолу, сен балама чоң ыраазыбыз. Сен карапайым бала экенсиң. Азыр дагы жөн келбей, мындай машина менен кой коюп келбей, такси менен келдиң. Ушунуңдан жазбай жүр. Алла сага жардам берсин, ушундай бейбечараларга жардам берсин. Анан бизди колунан көрө албагандар, бул аялдар аферисттер, буларга акча салбагыла деп биздин жолубузду тосуп, кутубузду тосуп, эй, мен айтып коеюн, адамдар, билип, билбей бирөөнү жамандабагыла. Жараткан эгем жактырбайт, ушакчы менен бузукуга бештен орун жок деген хадисте бар. Ушул бүгүн сүйүнүп кубанычта отурабыз. Ушул кошуналарга дагы жетпегенин кошуналар өздөрү неме кылышты, кошушту. Анан силерге айланайын, балам, мен сени дайым көрөм. Инсан деген долбоордо дайым сени көрөм. Сага ушунчалык ыраазымын. Сени жаратканым өзү жар болсун. Жигит бири Шаймерден колдосун. Жолуң дайым ачык болсун, жолуң шүкүр жолдошуң бүдүр болуп, жаман сөздөн жаман көздөн өтөт. Рахмат, эне, рахмат, ушунчалык жылуу пикириңиз үчүн ыраазычылык билдирем. Эми бул жактан ошол домкомуна сөз берсек, өзүңүз айтып койсоңуз, сиздин телефон номерлериңизди экранга жазып, элдер сиз менен байланышып жатты да, мындай элден жардам кандай болду? Ушуну айтып койсоңуз. Урматтуу кайрымдуу мекендештер, биз 25-январь күнү ушул Адыл Ак жолун чакырып, сиздерге кайрылганбыз. Сиздерге чоң ыраазычылык билдирем. Кайдыгер карабай, кайрымдуу мекендештер, менин шотума акча салып турдуңуздар. Мен кайрымдуу мекендештер деп өзүм сиздерге группа ачып, группадан ушул орус кемпирибиздин больницага жатканын, операциядан чыкканын, и больницадан чыккан күндөрүн бардыгын сиздерге жөнөтүп турдум. Сиздерге чоң ыраазычылык билдирем. Кошуналардын атынан. Акча каражаты канча топтолду элден? Акча каражаты 27 500 топтолду. Россиядан салды, Алматыдан салды, биздин өзүбүздүн кошуналар топтоп берди. Мына Гала эне келип калыптыр да. О, саламатсызбы? Мени көрүп атасызбы? Көрүп атасызбы? Кандайсыз? Балаңыз кандай? Лучше всех. Большое Хорошо, спасибо вам всем. Большое спасибо. Сиз апаңыздын ушул абалы туурасында айтып койсоңуз, апаңыздын абалы кандай болуп калды? Көзү көрбөй атат деп атат элеңер, операция болду, кандай болду? Операция болду. Биринчи сол көзү болду, экинчи оң көзү болду. Кийин көрүп, мына кечегинде үйгө келди. Үйгө келип, жардам беришти. Даре эже келди, Асылкан эже. Коңшулар. Дай Бог. Соседи, вот кого помнишь? Ну, кого помню? Вот Эркаимка, вот Эркаим, вот Хадича, вот Асылхан. Вот это Сурма. Это Дарья. Это девчата. Асылхан. Это девчата. Все свои девчата. Старые представители. Сейчас я вижу. Ну, не на 100%, но хотя бы 80% когда вижу. Аябай эле акыбалы жаман эле го. Да. Это очень хорошо. Вообще не было зрения. Больше 2 лет. Даже больше 2 лет. Вообще не видела. Вот Рустам аке, ну, мы спросили, как фамилия, он фамилии не сказал. Не обязательно говорить. Мы говорим, ну тогда Рустам аке говорю. Да. Врач. Азыр эми кошунаңыздардын да айыгыптыр, көзү көрүп, азыр сиздерди таанып, учурашып, рахматын айтып атат да. Сиздер дагы кубанычтасыздарбы, кандай? Кечээ больницадан алып чыктык. Кудайга шүгүр, дала 2 жылдан ашып көзү көрбөй отуруп, мына кудайга шүгүр, кечээ больницадан чыкканда аябай кубанып, даже ыйлаганга чейин бардык. Баласы экөөбүз, мына Дарья болуп, машинеден түшүргөндө көздөрүбүзгө жаш алып, капа болуп кеттик чындыгындачы. Рахмат мына Рустамга, рахмат. Өзүбүз черезден барып кабар алып турдук. Мына көзү көрүп, мынантип кошуналарды астыда сени менен сүйлөшүп атканыга дагы өтө кубанычта болуп турабыз. Кудай эч кимди көзүдөн ажыратпасын. Алыста жүргөн мекендештерге рахмат. Сенин көзүң көрүп калды, нормальный да. Спасибо Рустам, вот это врачу. Ден соолугу болсун, өмүрү узун болсун. Ошо врачтардынанчы эми мындай өлбөй турган кылып дарылап койду да, жакшы болуп кетсин эле айым. Эми үйүнө силер жардам бердиңер. Мисалы үчүн, мына Дарыя барып тестке жардам берди, светине жардам берип атат, рахмат. Азыр свети келип калдыбы, үйүнү менен таанышып чыкпайдыбы? Баарын келтирип койду. Кандай кылдыңыздар? Мына Дарыяга чоң рахмат. Машинасы менен, машинасына, өзүнүн машинасы менен, такси менен. Акча кетпей эле бул бечараларга. Такси менен ояка ташып, бияка ташып, аябай чоң жардам берди. Мына Давко. Азыр светтин баардыгы үйүнө келди, свет барбы? Счетчик койдуруп, свет алып кирдик, отоплениясы нормальный болду. Ушул бизге кайрымдуулук кылган инсандарга, мекендештерге баардыгына терең ыраазычылык билдиребиз, чоң рахмат. Баардык акча салгандарга эми рахмат. Алыстагы Россияда жүргөн мекендештерге кудайым ошолорду жаман оорудан, жаман сөздөн, бөөдө кырсыктан, элге келген мындай жаман оору апаттан эмети, иштери дайым, жолдору ачык болуп жүрсүн. Ушундай кайрымдуулук иштерди көп жасаса, жараткан эгем дагы жардам берет. Сен бирөөгө бир нерсе берсең, жаратканым миңди кылып кайтарам деген нерсеси бар чын дилимде. Азыр басып эле жүрөсүзбү, кандай? Кошуналар менен учурашып, эшикке чыгып атабы? Не, вот как люди стоят, вот. Ну, мое здоровье сейчас хорошо. Сейчас мое здоровье хорошо. Раньше было хуже, намного хуже. Сейчас вот так мое здоровье. Спасибо всем моим. Всем моим соседям спасибо большое. И кто помогал мне, всем спасибо большое. Адыл аке, сизге чоң рахмат. Чоң рахмат. Вот сиз үчүн, сиз бар болгонуңуз үчүн эл жардам берди. Дарыя эже чакырды. Сизди чакырып, Дарыя эже чакырбаса сизди, бул нерсе болбойт. Рахмат. Үйүңүздү тааныштырбайсызбы? Свет келдиби? Кандай болду? Жүрүңүз. А бул счетчик, э? Счетчик, ооба. Счетчик коюлду. Ооба. Бул электрик. Булар бул жерге коюлат. Свет жанды полный мой резетка, светкаларды коебуз. Бүгүн алып келдик. Галя. Бар, жок бары. Мынага бир нерсе ал. Нан алыпты дагы неме. О, кошуналар ушинтип секин неме кылып турат экенсиздер да, жардам берип. Жардам беребиз. Мына ырыс алды ынтымак, мына чыныгы коңшучулук деген ушул да. Мына кайдыгер карабай, ушу гала эненин ошол жашоо тиричилиги оор экендигин билдирип, өзүңүздөр тапканыңыздарды ташып, мына ден соолугун карап атасыздар да. Сиздерге да Алла ыраазы болсун. Мындай кошуналар чанда кезигет. Ушундай ынтымактуу экенсиздер, бар болуңуздар да, рахмат сиздерге. Мунанын атасы КБКда иштеп жүргөн да, биз менен бирге иштеген, аябай жакшы киши болчу. Александр чоң, Александр кичинекей да бул. Анан ошол киши аябай жакшы киши эле, өтүп кеткен да. Ошону сыйлайбыз көбүнчө, мына Сашанын атасын, өзүн. Мына менин балам менен мунанын балдары менен тең чоңойгон, ошентип кыргызча сүйлөйт. Анан бул аябай акылдуу бала. Биздин кыргыздар көтөрүп таласаң жөлөп атат го кичине күндө: «Эрке же, сеткаңызды көтөрүшөйүн, Асылкан же, сууңузду көтөрүшөйүн», — деген. Ушундай жакшы бала. Ошон үчүн биз ушундай. Баласы акылдуулугу үчүн мына. Баласы акылдуу үчүн. Апасынын ушунча 2 жыл көзү көрбөй калса дагы, ушул үйдөн Кайсы бала ошентет биздин? Рахмат Сашкеге дагы. Атасы менен тайэнеси менен биз бул жерде 45 жылдан бери таанышпыз да, бири бирибиз менен жакшы кошуна болуп жашаганбыз. Атасы өтүп кетти. Мам, мы с какого года здесь живем? 70-го? 70-го, наверное. 70-жылдан бери жашап. Рахмат анда сизге дагы, ишиңизге ийгилик. Сиздин аялыңыз келиптир, апаңыз кыйналып аткандыгын билип. Ооба. Азыр кандай, жашооңуздар жакшыбы? Жашообуз жакшы азыр. Ремонтторду эми кылабыз азыр барып, акчабыз бар азыр, мына 1000 сом пул, азыр эмоционка алып келебиз барып. Акчаң жетпесе, топтоп беребиз адамыбыз, жардам. Буду эмоционка алып келип, бар жогуну кылып, ремонт кылышат. Докторду алып келип, могу досумду чакырдым, докторду алып чыгып берет. Баардыгын оңдойсуздар эми, жаңы жашоо баштайсыздар. Апаңыздын көзү көрүп калды, эң негизгиси. Молодец, Канечка. Анда тынч болуңуздар, биз кеттик, жакшы калыңыздар, оорубаңыздар эч качан.